Тижарат деп коебуз, санаат деп коебуз, зираат деп коебуз да. Дыйканчылык бар, ошондой эле өндүрүш бар, бул өзүнчө да тармак. Үчүнчүсү мына ушул именно тижарат деген алып сатуу. Берекени 9%у алып сатууда. Алып келип тижаратта да, тижаратта. Ошон үчүн, бирок бир жактан, мисалы, Кыргызстанга Европадан, Кытайдан, каякта болсун, машалла, элдин муктаждыгын алып келип берсе, рахмат айтыш керек. Молодец. Мен алып келе албайм Англиядан же болбосо Голландиядан. Бул ушул жака алып келип берип атат. Канча риск менен алып келип атат. Рахмат, ушу үстүнө кошуп неме атат. Сыры көп кошпогондо. А так канча кошсоң боло берет. Проблема жок. Мисалы, могу ручканы сиз айтышыңыз мүмкүн. Кааласаң, мен мынакей 10 000 сомго сатам деп. Акыңыз бар 10 000 сомго. Болсо, мен сатпайм, эчтеке эмес. Эмне үчүн кымбат дегенге мен акым жок айткангачы. Сен каалай, жагабы, ала бер, жакпайбы, албай эле кой. Ана ал жерде турат 100 сомдон. Бирок меники 10 000 сом. Ну и что? Мисалы. Буга мүлк сиздики ээ болгондон кийин кээ бирлер сурап калат да, канча үстүнө кошсо болот депчи. Канча кааласаң кошсо болот. Башкаларда деле бар ручкалар. А бирок единственный ун менен буудай маселелери бар го, укмай. Аларга элдин муктаждыгына пайдаланып үстүнө кошсо болбойт.